Азыр доставкадан келатып, ана братанды көрүп калдым да. Бул азыр келип алып акыл үйрөтүп атат азырчы. Акыл үйрөтүп. Братан башнядагы техноточканын эмеси, каттасы. Өткөндө бир видеосу, экинчи аял алам деген видеосу, одан кийин дагы бир видеосу 300 000, 500 000 просмотрларды алып, анан 2-3 күн табайынып калып, мага көз тийди деп иштен чыкпай, очкиге алып, жолун чыгып, азыр дагы бир нерсе деп акыл үйрөттү азырчы. Мыякта азыр мына точно мына мечит бар, мыякта круговой бар деп айтып атат азыр. Анан банкта иштегенде жаман жаман ынжык да, мындай иштесе жага бербейт анча мынча нерсечи. Мен көрүп калдым. Булчу өзү футболду жакшы ойнобойт, бирок баягы футбол командагачы тренери болуп алыптыр, акыл үйрөткөнү күчтүү да. Азыр мени чакырып атат, барайынчы, дагы эмне деп акыл үйрөтөт экен эми. Ошо Зайнабизинова техноточка, келе бергиле. Братан келип тур го, башнядан бизге конок болуп акыл үйрөткөнү дейм. Мына остановканын, круговойдон, остановканын эле аркасынан техноточка. Бирок бул братанды көп карабагыла, дагы кичине кирип атат деп ишке чыкпай койбосун. Бүгүн чыкты ишке өзү. Салам алейкум, кандайсың? Өзү туугандар, кирине кирет дегенге ишенесиңерби өзү? Комментарийге жазгылачы силер дагы. Мына акама окшоп кирине кириптир деп 2-3 күн табын карайынып ишке чыкпай деп эле.